Мен дайыма өзүмө кызыл рейнджеримди ойлойт элем. Мен кара, а мен көк. Блин, дагы очкимди унуттум. Бизге чоң болуш, то есть мен кошулам. Биз бири бирибизге сөз беришибиз керек, чоң болбойбуз деп. Ооба, кеттик. Менин кайда экенимди эч кимге айтпа, эч кимге. Болгону мага ишен, давай. Эми сен куйсуң, эшек. Бул мен. Сизге кандай жардам бере алам? Сен жардам бере албайсың, бирок апаң жардам бере алат. Үч, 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 аа. Сен түндөсү төшөккө жок, сен өзүң жок. Балдар, кыз, бул кыз, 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 балдар, жүгүр, жүгүр, кыз, кыз, кыз. Бул кыз эмне мынчалык куник? Мага жакпады, ушундай да кыз болобу? А мага жакты. Менимче, ал бизди көрдү. Досум, сен барсаң, барсаң, сен ага жактың. Бар, сен ал менен сүйлөшсөң, бар, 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 бар. Салам. Сен сулуусуң. Ал келатат. Кечир мени, кечир. Мен тамашалап эле койгом, болду, мындай кылбайм. Жок. Коркпо, коркпо, мен сага бир нерсе айтайын. Сен дагы сулуу экенсиң. Чынбы? Ооба. Кел, андан көрө колуңду бер. Таанышып алайлы. Мен сени менен таанышам. Келе тур. Бирок мен сени менен таанышкандан кийин сага бир нерсе айтышым керек. Муну аткарасын билбейм, бирок сен мындан ары чоңоюшуң керек. Менби? Ооба, мындан кийин чоңоюшуң керек. Экөөбүз бирге болобуз, албетте. Мен сени жакшы көрөм. Чындаппы? Ооба. Йоу, мен кызыл человек паук болоюнчу, а мен кара. Мен кара человек паук. Сен өзүң карасың го. О, бул ким өзгөрүп калыптыр го. Эй, бул эмне? Балдар, болду. Мен мындан кийин чоңойдум. Эмне? Эмне, сен бизди таштап кеткиң келип атабы? Ыргытчы монуңду. Чоңоюп алыптыр го бала. Биз айтпадык беле. Балдар, кечиргиле. Бирок силер дагы чоңоюшуңар керек. Бул баарыбызга керектүү нерсе. Чоңойгулачы, сураныч. Эмне, сен бизди таштап кетейин дегенсиңби? Биз кичинекейибизди айтпадык беле? Сөз бербедик беле чоңойбойбуз деп? Эмнеге чоңоюшубуз керек экен? Жок, биз муну кыла албайбыз. Досум, кечир. Бирок мен муну кылдым уже. И муну силер да кылышыңар керек. Кечиргиле. Сен бизди алдадың. Сен кеттиң. Жок, мен чоңойдум. Мен эми сүйгөн кызым бар. Эмне? Сен акмаксың. Иштериң кандай болуп жатат, жаным? Иштерим аябай жакшы болуп жатат. Мен сага бир нерсе айтайын деген. Эмне сөз? Мага турмушка чыгасыңбы? Чыкчы мага. Сен чындап айтасыңбы? Чындаппы? Алдандың. Каналга жазылып, дагы кызыктуу комедияларды биз менен күзөтүп барыңыз.